Ассалому алейкум, YouTube каналынын белек жаңылыктарын көрүүчүлөрү! Бүгүн 3-январь 2020-жыл. Мынау Нарбото деген базарга келдик. Бул Нарбото базарынын адреси Объездный менен келип, Ак Бата жаңы конушуна кайрылган жерде, Ак Бата конушуна кире бериш жерде, адреси Дордой базарынын артында. Азыр мынау Нарбото базарынын мал базарына келдик. Азыр ушул жерден малдарды тартып берүүгө аракет кылабыз. Баарыңарды дагы жаңы жылыңар менен куттуктайбыз. Ассалому алейкумдер! Мына бүгүн Нарбото базарына келип, Нарботонун базарында мал базар тартканы келдик. Азыр мынау Нарботонун базарынын мына тазалыгы, мына ушундай таза, жакшынакай базар экен. Мына азыр бүгүн 3-январь 20-жыл. Мынакей, Нарботонун базарына клиенттер келе баштады. Азыр мынау коро, бул кимдин коросу? Атыңыз ким эле? Атым Улан деп коебуз. Уландын коросуна келдик. Мына азыр Уландын коросунда мына клиентке койлорун тартып көрсөтүп аткандары. Мына мындай. Чачыран кармайм. Бишкек боюнча эң чоң базар ушул. Канча болду? Сегиз. Ал 6,5. Мына мынау 8-ге, мына мынау 6,5 экен. Түшүп берем, бирок баасын. И нарына келди. Семиздин айып жок. Нарынын койлору экен. Канчадан канчага чейин болот аке? 5,5, 8,5ге чейин. 5,5дан? 8,5. 4,5, бештер калбай калды. Могулар канча, могу кичинекей? Ошол 5,5. 5,5га. Эти жакшы, кесимде чоң. 18 кило бар. Мына 18 килограмм эт. Мына ушул 5,5 дедиңизби муну, э? 6,5га могундай чоңдур беребиз. Мына ары эле тартып берсеңиз, сиңдер капталынат. 6,5га. Мына 6,5. Чоң чоң Мына булар куйругу 22, 24 кило чыгат. Мына куйругу бар го экен, 22-24 килограмм чыгат экен. Жаш мал. Кана, тиши канча бул? Канча тиш болот? Сай элек. 1 жашта. Мына тиши. Сүт тиш. Мына сүт тиши экен, 1 жаштагы. И Мына жаш салма да мал. чоң. А моундай да жаш малдар бар. Бул канча болуп атат? 7,5га. 27, 28 кило чыгат. Бул да жаш мал. Мына жаш мал экен. Биз да баягы сатканда карттан албай, жашын алганга аракет кылабыз. Мынакей тишин. Бул да жаш мал, сүт тиш деп коет. Сүт тиштер экен. Анан породасына жараша болот. Эми телефонуңузду айтып койбойсузбу? Телефон менен дагы чалып алып калышат экен да. 772 82 55 36. Ким? Атыңызды айтып коюңуз. Улан деп коебуз. Улан деген, Нарботонун базарында Улан деген коросу. Мына Уландын телефону. Ушул телефон менен сүйлөшүп. Мына койлор керек болгондо ушул киши менен сүйлөшүп алат экенсиңер. Мына койлор. Бул Көп бала иштейт. Нарботодо выбор көп. Мынакей, мындайдан тартып коелу. 50-60 бала бар. Мына Нарбото базары. Мына тазалыгын көргүлө. Мына жакшынакай. Короз да. Кургак экен. Мына короолор кенен. Машина койгон жери бар. Мынакей, Нарбото базарына келип, мына машина койгон жери, стоянкалары. Мына, туугандар, булардын адрестери: Объездный менен келип, Ак Бата деген жаңы конушуна кайрылган жерде Нарбото деген базар. Адреси ушундай болуп калат, э? Ишиңерге ийгилик! Объездныйдан 200-300 метр ылдыйраак болот экен. Ак Батага кайрылган жерден 200 метр бассаңар, Нарбото деген базарга келип такалып, мына биринчи эле ушул Улан байкеңердин коросуна туш болот экенсиңер. Интернетке кое берейин деп атасың. Aa, ассалому алейкум! Атың ким эле? Арген, Арген. Аргендин коросуна келдик. Аргендин Көргөзүп коюңуз коросу. Аргенди. Аргендин коросунда койлор арзан баада. Э? Дыйканмын. Канчадан канчага чейин? 5000ден өйдө карай. Бул койлорду өзүң багып, өзүң эметип, өзүң койлоруң? Өзүмдүн койлорум. Мынакей, ушундай Мына жигиттер. Базарда алып сатарлар бүт менин коюмду алып атат. Баарынын клеткасында А деген белгилери бар. Көрдүңүзбү? Мына А деген белгиси бар, ушул жигиттин койлору экен. Мына. Базардагылар менден алып сатып атышат. Мынакей. Ондон алып. Сен если оптом алабыз десе, бересиң да оптом, э? Ошондо канчадан канчага чейин бере аласың? Мына. Алам дегениме жараша берем. Жетилик, жетилик, сегиз, тогуздан берем, түрү менен берем. 10 000. Бириктер алат, кочкорлор. Азыр ошо 10 000дин да барып көрөлүчү, э. Азыр мына жериң кана, канчадан баштап? Мынау могу козуң канча, мынакей жүндүү 4,5. козуң? Мынау 4,5, э? Мынау козуң беркиси, кыркылганы? 6000 коюм. Бул кой экен, э, 6000 сом экен, мынакей. Мондай койлор бар келеги. Кана, ошол жерге эле тартып бер ошондой, э. Бул койду Жок, жакындан мындай көрсөтө тартылган турчу го. Мындайраак койсоң ошо мына. 6 ай байланган кой. Ошол жерден эле мындай эметсең, көр, мынакей, тартып атканы сонун тартат. Могу алыстан тез келген кое берсең, мындайынан капталынан. Мына, мынакей, чоң кою. 6 ай байланган кой. Канчага дедиң ушул коюңду? 8,5. Мына, 8,5 миң, чоң койлор 8,5 миң сомдон экен бул жигиттики. Мынакей, мына коросу. Азыр эми мына ириктерине бар, ириктерине келдик. Азыр ириктерин көрөлү. Мына ушунун канча? Жакшы, эң арзаны 9000. 9000. Мына ирик койлор, ириктери 9000ден экен. Мына мынандай клиенттер көрүп атат. Баары оптом сатылат. 12 000, 13 000. Ирик байлоонуку. Байлоо, откорм. Жемде турган. Кочкор жок. Ичмал. Жайлоонуку мындай эмес да, жайлоонуку чарбада шер. Бере турган канча дедиң? Этин көрдүңүз, салмагын көтөрүп көрүңүз, этин көрүңүз. Ошончо жаш. Кыйналбай. Канча болду мунун бере турганы, канча деп сурап атат? Тогуз калды. Булар оптом сатылат. Бүт бир жылдыктар. Ошо оптом канча мынабу? Ондон 10. 10 000ден оптом, э? 10 000ден. Мына ириктери 10 000ден оптом экен. Ириги бар, кочкору бар аралаш. Мына кочкор? Бул 6000. Мына могу 6000 экен. Бул кочкор. Мына оптом 10 000ден ушул жигиттен алсаңар болот экен ириктерин. Алыңыз, мынаны аябай жакшы. Иә, 1 жаш. Башынан 1 жаш бул адам. Ассалам алейкум. Алейкум. YouTube каналы келип калды. Кана, канчадан берип атасың? Келген клиенттерге баарын Мына могу айтып. клиенттер менен Караймбы? соолдашо бергиле. Айтыңыз, баке. Же мына берейинби? Алты. Бул алты, бул алты эки, э? 200 сом разница. Точкасы бар. Мына жигиттердин койлору мынакей. Эки тиш мына. Мына эки тиш жана көрсөткөндө. Мына эки тишке. Мына сегиз үчкө карадым. Ушул болчу. Подарок. Ургачы. Ургачы байке, мына аябай жакшы ат, кабырга мыналардын эттери, куйрук астын карчыга эмнелер баары жакшы ат. Алтыга оңой калат, байке. 200 сом кошуп ала бериңиз муну. Алтыга эч эле Азыр козулар 6,5дан кетип атат, бул 1,5 жашта. Жилигди бир аз чоңураак да, кызылдын майы көп. Ат башы. Эти да аябай жакшы ат. Ат башында тем более биринчи, дүйнө жүзүндө биринчини алган эми. Канча дедиң? Ат башынын койлору. Ат башынын койлору алыстан келген. Эми атың ким эле? Урмат. Урматтын коросуна ат баштан алып келген койлор экен. Мына ат баштан таза чөптөрдү жеп, тамырларды жеп келген койлор. Не кылып чыгара албай экен? Байке, 200 сомго карап эле алабыз. Алабыз. 808де. Канча болду? Азыр сойдурасыз да, туурабы? 8ге туура келет. Сойдурганда көрөсүз байке. Чыкпайт мына. 8-3кө берилбей, ушуну турат мына. Сиз алып кетсеңиз, моуну мактайсыз биз. Ошо берген баасын 8-3 берет. Өзүнүн балдары берип койгом да. Эме кылгына, тоголок эле 8,5 болду, мейли. Айттым мына мен 8,5. Болду, ошол болсун, байке. Биз деле ошол 200 сом, 300 сом ушул жерде турабыз. Монча башын алыңыз, ыраазы болосуз, зато муну аябай былкылдан сен. 500 сом. Откормдо турган кой муну. Азгаак, конкуренция көп. 1000 сомго турса, эмне жерден бирөөнү Баары кой сатып кетпейби? Кой саттырып, өзүбүз тетет. Ооба, братан, эртең мененки базар 8-3кө бер. 8,5 алыбыз, 200 сом. Ыраазы болосуң, дос, 200 сом. 200 сом карап түшүп берди муну. 8-3кө берсең. 200 мен берип койгом, өзүнүн балдары берип койгом. Кечээ эле берип. 8,5 алып. 1 кило эттин баасы болбой атат, зато муну ыраазы болосуң. Карнаттар. Чогуу канча? Тойгондо да аппак чыгат, кабырга мамда болуп чыгат, бышкан эми вообще жин келип. Кайнатпайбыз. А, тирүү алып барып бересиз. Бер ушуну 8-3. 200 сомго карап атчы, алчы. Кечээ эле берип салмак. 200 сом. Мына 8-3кө могу деле не подарок кой, алчы мен. Мен айтып атпаймынбы, кызыл деле ала бер 8,5, 200 сомго караба, 200 сом ары чөнтөктөн эле түшүп калып атпайбы, сигарет мигарет алып кетип келишип. 8-3кө бересиңби? Туура келбей калып атат, 8,5 эле алчы, эртеси эле мына нормально чыгарып берет. 8-3кө да. 8,5 эле ал. Считай, пахан, 8-3кө. Жок, берип койгом. 50 сомдон чыгарсаң эле төртөңөрдөн 200 сом болот экен, чын. Жакшы эле кылып берет. Мондай кой азыр жок, мына базарда ушул эле могул эле калат. Алып кетсеңер, уже мына караз эле калат, 8,5 ала бергиле. Канча дедиң? 8. Мына, байке, алды, чыгат, кел, тачка. 8,5 ал. 8-3кө каразын берейин. Каразын аласың. Кара деле не подарок. Мына чоң кой. Карага. Муну кайсысын аласыз сиз? Бирөөнү бияка көрсөтөйүн. Ону аласызбы? 8-3кө берсең, ошону алайын. Ону ала бер, ал деле уят кылбайт. Мына 8-3кө моунду уят кылбайт. Да, наоборот, моудан жилиги чоң. Карадан жилиги чоң. Кызылдан. Тем более маясы табасыз. Могу маясы. Караныбы? Кызылды. Мунан да 8-2ге бер анда. Точка. Мына кара кой кетти. Точка. Аябай жакшы. Атың ким эле? Нур жигиттин мына эчкилери, улактары бар экен, эчкилери бар экен. Улактарың канча? Улактар 2200дөн башталат. Могу 2200кө мына улагың, э? Анан беркилер, могу аркысы, артында турган агычы? Агыт 3500га. 3500. Мына 2,5, 3500. Канчага чейин? Бул деген 5500га чейин. Теке 5500га. Теке 5500би? Улакка кетет ал. Нарбото базарында акция жүрүп атат. Акция жаңы жылдан кийин, э? Эчкиге акция. Мынакей. Акция жүрүп атыптыр, туугандар. Мына могунун канча, мына эчки? Ушу теке 5500 деген ушу теке. 5500 деп аткан ушу текеби? Могу теке. Мынакей, мына 5500 деген. Бул азыр сатылбай турган теке. Бул сатылбайбы? Тартып коюңуз бир. Чик, тартып коюңуз. Бирден эме кылып эле. Мына. Мынакей. Мына мүйүз. Мына мүйүз теке, мына. Сатылбайт, базардын эрке теке. Мына эрке теке экен, бул секирип ойноп жүрө берет экен ушул жерде. Кирип чыгып. Мына базардын эрке текеси экен бул. Так, мына кичинекей улактарын көрсөтүп койбойсуңбу? Эң кичинекей мына. Ошонун бери тартып, ошол жерге эле тур, ошол жерден эле Ошо чебич бар. Ошо чебичиң канча? 3000ге беребиз. 3000ге. Эки тиш сайган чебич. Мынакей чебичи дагы. Мына могу чебичиңчи, мына кичинекей? Бул болсо 2500ге улак. Улак экен бул, э? Мына 2500. Анан момундай сеткелерибиз бар. Ошол жерден эле 4000ге. Мынакей, 4000ге. 4000ге берилет бул. Мына, 4000ге серкеси бар экен. Мына. Жакшы серке, ат башыныкы. Ат баштан келгендер экен. Ат башы менен кочкордон келген. Кочкор, ат басын мына эчкилери. Жакшы эчкилерибиз бар. Мына. 4500 сомдон. Кана ошол 4500 сом? Мына кочкордун эчкиси. Мына, кочкордун. Эти да семиз. 4500 сом. Мынау семиз эчкиси 4500 сом экен. Телефонуңду айтып койсуңбу сага звонить эткенге? 0700 22 62 62 номеринде. Атың? Нуржигит. Нуржигиттин коросунда экен. Ошо Нуржигит, бир текеси сатылбайт экен, ошо эрке теке экен, ушул жерде ойноп жүрө берет экен секирип. Аны баары жакшы көрүшөт экен. Улак кезинде калып калган, ошенде 3 жыл жүрдү ошенде. Сатылбайт. Анын саткыңар келбейт турбайбы, э? Ал корого да кирбейт, ар кимдин коросуна кирет. Жүрө 3 эрке жылдан экен. бери жоголбойт, уурдабайт эч ким. Жакшы экен, ошентип экен. Тамак жем беребиз. Мына, ушундай секирип жүрө берет экен текеси, кородон корого кирип. Адилбектин короосу, э? Койлоруң сатып деле бүтүп калган экенсиң да. Канчадан кетти ушулар? Канчадан кетип атат азыр? Баалар канча? Азыр жаңы жылга карата кымбат. Кымбатыраак жаңы бар. Мына, Адилбектин короосу. Эми тетиги кичинекей эки чеке козубу мына? Кой. Кой. Ошо койлоруң канчадан ошол? Могу эң кичинекейи канча болуп атат ушунда? 6,5дан өйдө. 6,5дан өйдө. Канчага чейин? 8,5га чейин. 8,5га чейин. Мына, Адилбектин короосу 6,5дан 8,5га чейин экен. Мына, мындай койлору бар экен. Бул Адилбектин короосу экен. Атың ким? Мына, Нарбото базарына келип, атың айтып койсуң. Мына, корооңуз, койлоруң тартып коелу. Канчадан канчага чейин болуп атат эмелериң, бааларың? 5,5дан өйдө. 5,5дан канчага чейин? 11,5га чейин. 11,5га чейин. Атың ким эле? Кадыр. Кадыркулдун короосу экен. Мынау могул жүндүү коюң канча? Могул чоңу? Мына, могул 8 экен. Мынау, а могу кичинекейлери канча болуп атат мынау? Кичинекейлер 6,5, 6. 6,5, 5 дагы барбы, э? Мына, 5тен өйдө, 8,5га чейин. Мынау, могу чоң коюң канча? 11,5. Мынау ургачыбы бул? Мына, 11,5. Мына, мындай кой экен, 11,5. Төрт тиш кой экен. Мына, Адилбектин короосунда экен. Мына, мынау кой. Мына, төрт тиш коюң. Ушуну канча дедиң, ушу коюңду? 11,5. Мына, 11,5 миң сом. Мына, мынау кой. 11,5 миң сом. Мына, Адилбектин короосу. Мына, мында Нурбектин короосу бар экен, мында чоң кочкору бар экен. Мына, мындай. Муну бул жерде балдар 30 000 деп атышат, бирок өзү ээси жок экен. Мына, эң чоң кочкор ушул экен. Мына, 30 000 сомдук кочкор. Мынакей. Мына, мында козулары бар экен, улактары бар экен. Ээси жок экен, азыр ээси келсе, кайта бааларын сурап көрөлү. Мына, мондай кичинекей чебиштери бар экен. Мына, мындай чоң койлору бар экен. Мына, базар боюнча эң чоң кочкор ушул экен. Нарбото базары. Мына, 30 000 сом деп атат кочкор. Мына, кочкор, жанагы чоң кочкорсу 35 000 сом болот. О, сүйрөйт го бул, э? 35 000 сом кочкор. Мына, 35 000 сом кочкор экен. Кишинин белинен келет. Породасы аябай жакшы. Мына, кайсы породага кирип келет бул эми ошондо? Кисар. Кисар деген, э? Мына, кисар деген кочкор. Мына. Адамдын белинен келет. Кичине белинен келип атат. Аябай чоң кочкор. Канча берет ушул этти? Этти 70-80 килограмм эт берет. Мына, 70-80 килограмм эт Муну берет. Основной породага колдонушат. Мына карачы, колтугуна чейин барат экен, адам башы колтугуна чейин, өзү белине чейин келген кочкор экен. Мыкты кочкор. Арты да жакшы. Кисар. Кисар деп Нарботонун эң чоң базардын ичинде эң чоң кочкор ушул экен. Баасы 35 000 сом турат. 35 000 сом, э? Мынакей, 35 000 болду баасы. Эди, анын мүйүздүгүн тартып көрсөң, ошол жерге эле, ошондой эле капталына эле тартып койсоң. Ошо мүйүзү канча ушул? 6500 сом. Алдыңгычы? 6500 сом. Мына, 6500 сом, мына мүйүздү. Бул да кочкор. Мүйүздү кочкор, мына, 6500 сом экен. Мына. Бул чоң болсо 35 000 сом экен. Чоң болсо. Порода. 35 000. Мына кисар кочкор. Мына чебиштер канча болуп атат? 3 жаш. Чебиштериң. Чебиш улактар 1500дөн. Мына, 1500 сомдон экен улактар, чебиштер. Нарбото базарында. Мына. Мына кочкор канча? 35 000 сом экен. 35 000 сом экен. Кисарда. Ушундан тукум алыш керек да. Бизде мына кочкор болобу согонго? Мына коюң канча муну? 35 000. Кой. Бек, мына могу. Бул кой 7000 сомго. Жакшы кой сен. 7000 сомго. Окей. Чочуп кеткен жок.